Сюзанна, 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 мон амор. Айым Сингер, Казахстан сынағының жеңгүйчісі, қырғыз шоу-бизнесіндегі жашырчы Нұрсұлтан Райымбеков бүгін өздік майрамын ұтырлай жеке алғачқы концертін беріп жатқан ұшыру. Башқа концерттерден өзгөчөлігі бұл спорт ордасында же филармонияда емес, ашық асыман алдында, муз үстінде өтіп жатқандығында. Қызықтың бар алды да бізменен чоң олыңыздар. Кыргыз шоу-бизнеси күн санап өсүүдө дегенибиз жаш мундун жаңы жүзү толукталып, эл ичине ырлары аз да болсо таанылып келе жаткан Нурсултан Райымбеков жеке концертинин тушоосун кесип алды. Концерт кыргыздын мыкты ырчы жана бийчилеринин коштоосунда өттү. Алгачкылардан болуп убакытка так эл сүйгөн ырчы Курал Чокоев келип калды. Концерт тууралуу мен чынды айтсам өзүм эч нерсе билбейм. Нурсултанды сыйлап урматтайм. Ал мага телефон чалып туруп, ушул күнү ушундай убакта ушул жерде концерт болот дегенде мен дароо эле макулдугун берип ушул жерге келип отурам. Мен үчүн өзүм үчүн жомок да бул жак. Азыр кандай болот, бир балким чоң шоу болобу, ошонун барып мен чынды айтсам өзүм да Нурсултандан бир чоң нерсени күтүп отурам да. Нурсултан өтө таланттуу жана эмгекчил адам катары билем. Кудайым буюрса келечеги кең болот, бирок баардык алдын өзүнүн колунда да. Эгерде жакшы эмгектенип, туура ой жүгүртүп, туура чыгармачылык жүргүзсө келечеги бар. Башкалардан өзгөчө концерт берүүнү пландап, элге ырларын эле тартуулабастан жакшы маанай менен бирге мыкты эс алуу тартуулоону чечкен Нурсултан өз максатына жете алганын маанайынан эле байкасак болот. Бул концерт боюнча менде өзүмдө идея чыккан, ушул муздун үстүндө концерт коюп, элдер коньки тээп концерттин алдында ушундай концерт көргүсү келген адамдар да болгон. Анан менде мындай идея чыккан себеби, мындай концерт эч качан болгон эмес. Обычно концерттер помещениянын ичинде өтөт, элдер отуруп көрөт кол чаап. Мен бул жерде көбүрөөк спортко дагы көңүл буруп атам. Анан кыштын күнүндө элдер сууктан качпастан, наоборот, суукта ысыш керек да. Ошондуктан бул идея көп адамдарга жакты. Туулган күнүнүн урматына өзүнө жана көрүүчүлөргө мыкты маанай тартуулап, келген эл концертти муз тээп жүрүп көрө алышты. Нурсултан өзү белгилеп кеткендей, бул жөн гана элге ыр сунуу эмес, негизги максаты алардын спортко болгон кызыгуусун арттыруу деген ою ишке ашкан өңдүү. Төмөндө белгилегендей, Кыргызстанда алгач ирет муз үстүндө өткөрүлүп жаткан бул концерт өз максатына жете алды. Негизгиси келген коноктор өздөрү каалагандай деңгээлдеги майрамга күбө болуп ыраазы болуп кайтышты. Элнура Калыкова, Диас Сакенбаев, НТС Таң Шоола. Ардактуусун кабе кеде пай. Алсам деп куштун босуна.